дышать практически нечем. Кум менен чаң аралашкан бороон Өзбекстандын Ташкент, Сырдарья, жарым жартылай Жизак жана Фергана облустарын каптаган. Бороон Казакстандын түштүк бөлүгүндө жана Тажикстандын бир катар аймактарында да катталды. Өзбек гидрометтин маалыматына караганда абадагы чаң менен кумдун концентрациясы нормадан 30 эсеге ашты. Адаттан тыш табият кубулушуна саатына 88 чакырымга чейин жеткен антициклондук бороон себеп болгон. Ал эми НАСАнын маалыматы боюнча бороон Казакстандын Түркстан облусунун түндүк чыгышындагы кургак айыл чарба жерлеринен жайыттарынан келген болушу мүмкүн. Ал эми чаң учурган бороондун Кыргызстанды каптабай калышына чаткал кыркатоосу себеп болгон. Кыргыз гидрометтен билдиргендей өлкөдө мындай табигый кубулуш каттала элек. Бизде Кыргызстанда андай бороонду чаңдар катталган эмес. Өзбекстанда болуп өткөн бороонду чаңдын эсепетинен биздин абанын агымы өзгөргөн себебинен биздин данныйлар боюнча биздин карталар боюнча бизде бороонду чаң болушунун ыктымалы жок десем болот. Кичинекей эле жергиликтүү эле болгон, бирок Өзбекстанда болгондой бороонду чаң бизде катталган эмес. Адистердин айтымында өлкө аймагында мындай жаратылыш кубулуштарынын болушуна атмосфералык процесстер, микроклиматтык шарттар жана бийик тоолор тоскоол болот. Коңшу Өзбекстандагы бороон кургаган кыртыштын үстүңкү катмарын катуу шамал абага көтөргөндүгүнөн болгон. Бийик тоолор курчап турат. Анан эгер баягы синоптикалык жактан алганда катуу үшүктөр дагы мындай болбой калат, себеби атмосфералык абалар өтпөй калат. Мына ошол тоо кыркалары тозуп калгандыгы үчүн Индияда баягы жакшы мындай климат пайда болот да. Бизде мисалы үчүн тоолуу немеге көлгө дагы муздак абалардын өтүшү дагы тоскоолдук келип турат, анан көлдө таасир кылат. Анан мына Фергана өрөөнүндө дагы тоолор тозуп ошо өтө катуу сууктар болбойт. Кум же чаңдуу бороон бул аймакта көп убакыт жаан жабай кургак болуп, температура кескин өзгөрүп кеткенде кездешүүчү жаратылыштын кубулушу, шамал бөлөкчөлөрдүн ири массасын саатына 40 чакырымдан ашуун ылдамдыкта учурат. Өзбек гидрометинин маалыматына караганда, акыркы 150 жылдан бери мындай табигый кубулуш Өзбекстанда биринчи жолу байкалууда. Айжемал Болот кызы Нуркамиль Асанов, Алатоо 24.